айтишник, программист, программалоо. Бул сөздөрдү сен көп эле уксаң керек. Барыбыз эле айтишник десе код жазган. Башкача айтканда сайт, колдонмо жасаган адам деп билебиз. Бирок IT дүйнөсү укмуштуу экенин, а программалоо анын бир гана бөлүгү. Анан калса, программалоо түшүнүгү өзү да абдан кенен. Анда сөз башынан болсун. Биздин бул сабак фронтенд жана бэкенд иштеп чыгуучу деген кесиптер жөнүндө болот. Эгер жөнөкөй сөз менен түшүндүрсөм, фронтенд иштеп чыгуучу сайттын бетин жасайт. Бэкенд иштеп чыгуучу болсо, анын мээсине жооп берет. Эки адистен веб иштеп чыгуучулар болуп саналат. Фронтенд бул сайт же колдонмонун бизге көрүнгөн жагы. Башкача айтканда, интерфейси. Колдонуучу сайтка кирип, анда кандайдыр бир карым-катнаш аракеттерди жасаганы. Мисалы, баарыбызга белгилүү Instagram'ды алсак, ага сүрөт жүктөп, башкалардын сүрөтүнө лайк басып, же комментарий жазууга мүмкүнчүлүк берген функциялардын баарын фронтенд иштеп чыгуучу жасаган. Бул англис тилиндеги front деген сөздөн келип чыккан. Башкача айтканда, көрүнгөн жагы, фасады. Фронтенд иштеп чыгуучу өздөштүрө турган негизги тилдер HTML, CSS жана JavaScript. HTML бул тилде сайттын же колдонмонун бетинин түзүлүшү жазылат. Баш тема, абзацтар, тизме жана башкалар. CSS документтин тышкы келбетин сүрөттөй турган тил. CSS коддун жардамы менен браузер элементтерди бетке кантип чыгаруу керектигин түшүнөт. CSS түстөрдү берип, ариптерди аныктап, сайттын же колдонмонун ар кыл блоктору кандай жайгашаарын аныктайт. Фронтенд иштеп чыгуучунун негизги тили бул JavaScript. Анын жардамы менен веб баракча толук кандуу ишке кирет. Анын негизги милдети колдонуучунун кыймыл-аракетине жооп берүү. Башкача айтканда, сен Instagram'га сүрөт жүктөп, Facebook'та комментарий жазып, же лалафого жарыя берип жаткан функциялардын баары JavaScript тилинде жазылган. JavaScript'тен башка дагы PHP, SQL, Java сыяктуу көптөгөн тилдер бар. Бирок эң эле таанымалы JavaScript. Фронтенд иштеп чыгуучунун ишинин жыйынтыгын бэкенд иштеп чыгуучунун аракетисиз көрө албайбыз. Бэкенд иштеп чыгуучу сайттын логикалык иштөөсүн жазат. Бирок анын ишинин жыйынтыгы биздин компьютер же телефондун бетинен көрүнбөйт. Мисалы, сен интернет желесинен бир нерсе издеп жатасың. Керектүү сөздү издөө терезесине жазып, Enter'ди басарың менен фронтендтин иши бүтүп, бэкендтин иши башталат. Сен сурооң издөө алгоритмдери жайгашкан Google же Яндекстин серверине жөнөтүлөт. Ал эми сен издеген маалымат мониторго чыккандан кийин кайрадан фронтендтин зонасына келдиң. Бэкенд иштеп чыгуучу сайт же тиркеменин бардык функцияларынын, анын логикасынын так жана туура иштөөсүнө жооп берет. Кыскасы, бэкенд иштеп чыгуучу сайттын мээсин жасайт. Бэкенд иштеп чыгуучулар арасында кеңири тараган тилдер Ruby, PHP, Python, Java. Тил жасала турган IT продуктка жараша тандалат. Бэкенд иштеп чыгуу бул так илимдерге көбүрөөк таянган кесип. Анан калса, бэкенд адистен талап кылынган жөндөмдөрдүн тизмеси дагы фронтенд адистигине караганда кыйла кенен. Бирок ошол эле маалда бэкенд иштеп чыгуучу керек болгон куралдар, башкача айтканда билимдер фронтенд адистигиндей болуп тез өзгөрбөйт. Эгер сени бул кесиптер кызыктырып калган болсо, анда логикалык жана аналитикалык ой жүгүртүү, жоопкерчилик, тактык, командада иштей билүүңдү, жөндөмдөрдү өнүктүрүшүң керек. Анан албетте англис тилин билүү зарыл. Айтылгандай эле, фронтенд жана бэкенд иштеп чыгуучулардын кызматтары так бөлүнгөн. Бирок айрым шарттарда программистке эки тарапта тең иштөөгө туура келет. Фронтенд жана бэкендти бирдей алып жүргөн программисттер дагы көп кездешет. Иштеп чыгуунун эки түрү тең техникалык дагы, чыгармачыл дагы компоненттерди талап кылат. Биз үчүн айтишник бул жанын кыйнабай эле долларлап акча тапкан киши. Бирок бул чоң жаңылыштык. Жакшы, мыкты программист болуш үчүн талыкпай окуп, үйрөнүү керек. Анан калса, программалоонун тилдери улам жаңырып, тренддер такай өзгөрүп турат. Андыктан билимдерди дагы такай жаңылап туруу зарыл. Бирок корко турган эч нерсе жок. Айылдан эле чыккан далай кыргызстандык кыз-жигиттер дүйнөлүк IT гиганттарда ийгиликтүү иштеген мисалдар көп. А биз болсо, кийинки сабактарда азыр суроо талап чоң болгон IT жана санарип
кесиптердин башка түрлөрү жөнүндө айтып беребиз. Биздин сабактарды көрүп, сен санарип дүйнөдөгү өзүңө жаккан жакын кесипти тандап аласың деп ишенебиз. Анткени азыр үйдө олтуруп эле дүйнөнү багынткан заман келди.